Сиз отура берсеңиз болот. Кайненеңиз барбы, жокпу? Бар. Канча жылдан бери кайненеңиз менен жашайсыз? 38. 38 жылдан бери бир да сөз кайтарган жоксузбу? Жок. Мени алдасаңыз алдаңыз, өзүңүз менен Кудайды алдабаңыз, чындап айтайын. Жок. Точно. Кол берейин. Мына кыргызда ушундай келиндер бар экен, туугандар. 500 келиндин ичинен бирөө гана от души кол көтөрдү. Кайненесине сөз кайтарбаган жеңе. Ошон үчүн эч убакта аялың менен урушуп кетсең, апаңа, акаңа, атаңа айтпа сен. Ал жаман көрүп калат, сен эсиңен чыгып, сенде нике деген бар, төшөк деген бар, унутуп каласың сен. Аялың кичине уруп койсоң, урган арам. Ал апасына айтып барат, кайненең өмүр бою сени жаман көрөт, аялың эсинен чыгып. Ошон үчүн аялдар айтып барбаш керек. Күйөөсү менен бир нерсени. Ачуусу келди, сен деле андан кем эмессиң. Экөөң бири бириңе бапсың, ошон үчүн силер ушинтип Кудайым жабыштырган. Ошого айтып барсаң, апаң өмүр бою жаман көрөт, күйөө бала барганда тылтындай үйүнө кирип кетет. Сен эсиңен чыгып калган. Айтпа, ошон үчүн күйөө баланы жаман көрүп калат. Ошон үчүн аял, эркек келечекти караш керек, урматтуу бир туугандар.